Кыргызстан ажайып кооз жаратылышы, улуттук каада салты менен гана таанылбастан, экологиялык таза азыктары менен дагы белгилүү. Өлкөдө өндүрүлгөн кургатылган мөмө жемиштердин даамы ширин болуп, витаминге бай. Анткени эч кандай боек, кумшекер жана башка кошулмасы жок, табигый түрдө даярдалат. Мындай экологиялык таза азыктар дүйнөлүк базарга чыгууда. Кыргызстандын кургатылган мөмө жемиш өндүрүүчүлөрү ЕАЭБ жана Евро биримдик өлкөлөрүнө экспортду жөнгө салышты. Ошондой эле экологиялык таза азыктарды Япония менен АКШга жеткирүү боюнча иш алып барууда. Учурда ата мекендик компания өз продукцияларын Евро биримдик өлкөлөрүнө сата баштады. Мындан тышкары Японияга жеткирүүнүн үстүнөн иштеп жатат. ЕАЭБ базарына 4 компания экспортко жол ачкан. Ал эми дагы бир өндүрүүчү мөмө жемишин сыноо партияларын АКШга жөнөттү. Өлкө аймагында мөмө жемишти кайра иштетүүчүлөр жүздөп саналат. Көп эмгекти талап кылган ишкерликтин бул түрүн өздөштүрсө киреше алып келет. Айыл чарба министрлиги дыйкандарды колдоо үчүн шарттарды түзүп жатат. Экспортду көбөйтүү максатында 2024-2028 жылдарга соода логистикалык борборлорду өнүктүрүү программасы иштелип чыккан.